Биринчи бөлүм. Сейрек кездешчү кенч, анын мүнөзү. Ким жакшы аял таба алат? Анын баасы асыл берметтерден да жогору. Накыл сөздөр китеби 31 бөлүм 10 аят. Жашооңузда маанилүү чечимди тез арада кабыл алууңузду талап кылган учурлар болгонбу? Мен да ушундай учурга саякаттап жүргөн кезде туш болдум. Биздин автобус мейманкананын унаа токтоочу жайына бурулуп жаткан. Биздин мейманкана Масада аттуу байыркы заңгыраган сепилдин этегинде жайгашкан эле. Улуу Ират курган бул сепилдин дубалдары Өлүк деңиздин жээгиндеги аскалардан өсүп чыккандай көрүнүп турду. Анын бийиктиги 394 метр эле. Сепилдин бийиктигинен улам биздин топ турган жерди караңгы көлөкө басып турду. Бир күн бою коштоп жүргөн гид биз менен коштошуп, эртеси таңкы саат 7:00 жолугаарын айтып, бейпил түн каалады. Ал бизге бул байыркы керемет сепилге чыгуу үчүн күч керектигин да эскерте кетти. Мен өзүмдү Эверест тоосунун этегинде тургандай элестеттим. Мен бул жерде эмне кылып жүрөм? Деп ичимден көңкүлдөп жаттым. Мага окшогон жөнөкөй, момун аялга мунун эмне кереги бар эле? Күйөөм менен ыйык китепти изилдөө үчүн убадаланган жерди көрүүгө гана келгем да. Мен буга эч качан макул болбойм. Бирок бир аз убакыттан кийин менден алда канча жаш жолоочуларым менен чогуу мен дагы ушул аскага чыгышым керек эле. Мына азыр да, кымбаттуу досум, ушуга окшош сезимдер менин жүрөгүмдү толтуруп тургандыгын ачык айткым келет. Себеби Кудайдын көз карашындагы сулуу аял боло алуу жөнүндө жазылган бул китепти баштоонун алдында туруп, накыл сөздөрдүн 31 бөлүмүндөгү аялдын сулуулугун көрүп турам. Бул аялдын жашоосу биздин жашообуздан кыйла алыс сыяктуу сезилип тургандыгы шексиз. Ал ушунчалык кол жеткис, сулуу, жеткилең жана чындыкка дал келбегендей көрүнөт. Же балким бизге эле ушундай сезилип жатабы? Менин Масада тууралуу аңгемемди аяктап коюуга уруксат этиңиз. Ошентип, тамактанып бүткөн соң, биздин гидтин кеңеши боюнча, мен эс алуу үчүн эрте жаттым. Бирок түнү менен уктай албай чыктым. Болбогон ойлор менен коркунучтар башыма келип жатты. Бул кыйын сапардын алдында тамактануу керекпи? Кандай кийинишим керек? Джинсыбы же шортубу? Суу алышым керекпи? Ооба, мына ушундай ойлор менин тынчымды алып уйку бербей жатты. Акыр аягында таң да атты. Таңкы 6:30 болду. Убакыт келди. Сырттагы ысык аба ырайынан улам шорты кийдим. Чоң бөтөлкөгө суудан толтурдум. Андан соң эшикке чыктым да, жолду таап Масадага чыктым. Масадага тырбалаңдап жатып чыктым. Мен муну каалабасам да чыктым. Бул оңой болгон жок. Орто жолдо эс алуу үчүн көп жолу тындым. Абдан көп жолу токтоп, эс алып жаттым. Менин өпкөм ысыктан күйүп жаткандай сезилди. Буттарым ысып жатты. Башкалар менден ашып кетип жатышты. Мен болсо бар болгон күчүмдү жумшап жаттым. Буттарымды шилтеген сайын, мен денемдин жана акылымдын тереңинен күч алып, акыр аягында дүйнөнүн чокусуна жеттим. Мен мүмкүн эместей сезилген нерсени кылдым. Жана бул укмуштуудай сонун сезим эле. Мына азыр да менин кымбаттуу курбум, мындан да зор жана укмуштуу ачылыштын алдында турабыз. Ал ачылыш накыл сөздөрдүн 31 бөлүмүндөгү аял. Мен тоого чыккым келбеген сезимдер менен күрөшкөн сыяктуу. Сиз да ушул аялга окшош болуу үчүн күрөшүп жаткандырсыз. Балким бул кылынган аракетиңиз үчүн кандай баа төлөшүңүз керектиги жөнүндө ойлонуп, шектенип, толкунданып жаткандырсыз. Же балким ушул аялга окшош болууга аракет кылып жаткан башка аялдар ийгиликке жетип жаткандыгын көргөндүрсүз. Кантсе да мен сизди эч нерсеге карабастан, мени менен биргеликте алдыга умтулууга чакырам. Келиңиз, кол кармашып, чогуу бийиктикке чыгабыз. Алдыдагы сапарыбызда биз Кудайдын ырайымынын күчүн сезебиз. Жана ыйык рухтун жетеги аркылуу ал бизди кандай көрүүнү кааласа, ошондой болобуз. Жөн гана бир кадам таштап баштайлы. Анан дагы бир кадам, дагы бир кадам. Биз билгендей, накыл сөздөрдүн 31 бөлүмдөгү аял
бул жакшы аял. Аяттарды бир-бирден изилдеп жатып, жакшылыктын илимин үйрөнүп, 31 бөлүмдөгү аялдын сулуулугуна суктануу менен биз да Кудайдын ырайымы менен ошол сапаттарды өзүбүздүн ичибизде жарата алабыз. Бирок башында чогуу мындайча сыйыналы. 31 бөлүмдөгү аялга бар калбастык менен мамиле кылуубуздан сактасын. Анын жакшылыктарын тоотпой койбойлу. Ушул улуу сулуулуктан баш тартпай, аны эскирген, заманбап эмес, же ага жетүү мүмкүн эмес деген ойлордон алыс болуубуз үчүн Теңирге сыйыналы. Теңир сиз үчүн даярдап койгон. Анын сиз жөнүндөгү каалоосу сиздин да жеке каалооңузга айлансын. Мүнөздүн алипеси. Кандай деп ойлойсуз? Жакшылык кылган аял кайдан пайда болгон? Кандайча ал Кудайдын сулуулугунун үлгүсүнө айланган? Ишенесизби же жокпу? Ал башында биздей эле денеден жана кандан бүткөн аял эле. Илгери бир ханзаада жашаган экен. Ал падыша болууга даярданып жаткан. Бирок падышалыкты колуна алуудан мурда ал көптөгөн нерселерди үйрөнүшү керек эле. Мына ошондо ага анын энеси келип, от жагылган ысык очоктун жанына отуруп алып, ага өлкөнү жакшы башкарууну гана эмес, эң мыкты жубай табууну да үйрөттү. Накыл сөздөрдүн 31 бөлүмү бул акылдуу эненин уулуна берген насаат сөзү экендигин көпчүлүгүбүз билебиз. Бул бөлүмдүн 1-аяты Лемуэл падышанын сөздөрү, энесинин ага айткан акыл насааттары деп башталат. 1-9 аяттарда энеси аны мыкты башкаруучунун өзгөчөлүктөрү менен тааныштырат. Андан соң сейрек кездешчү, байлык катары сүрөттөлгөн мыкты колуктуну табуу жөнүндө айтып берет. Балким бул эненин уулу өтө жаш болгондур. Ошондуктан акылдуу эне катары ал жакшы колуктунун сапаттары жазылган тизмени жүйүт алфавитинде жазып калтырган. Ушундай иреттүүлүк менен айтылган бул мүнөздүн алипесин түшүнүүгө жана эстеп калууга жеңил болгон. Улам кайталануу менен уулунун жаш жүрөгүнө терең жазылып калган. Алфавиттин акыркы тамгасына жеткенден кийин, жакшы аялдын сапаттарын тизмелеп чыккан соң, бул мактоо ыры жаш ханзаада үчүн аялдын мүнөзүнүн алипесине айланды. Ал алипени Теңир өзү жазып калтырды. Биз бул алипени окуп үйрөнүүнүн алдында тургандыктан, сиздерге үмүт берүүчү 2 сөздү эскертип кетүүнү каалайм. Биринчиси, 31 бөлүм аялдын оозу менен айтылган. Бул сөздөр өзүнүн кыялдарына берилген эркек тарабынан айтылган эмес. Кантсе да бул сөздөрдү бизге жазып калтырган эркек адам Лемуэл падыша болгону чындык. Бирок ал жөн гана аялдын оозунан чыккан. Аялдын пикирине ылайык, жакшы аял кандай болуусу керектигин айтып жаткан гана сөздөрдү жазып калтырган. Ушул факт мага күч берип, мени шыктандырат. Аялдан аялга берилген насааттарды мен абдан баалайм. Мен Теңир үчүн чыныгы сулуулук эмне экендигин үйрөнгүм келет. Мен чыныгы укмуштуу сулуулуктун жүзүн көргүм келет. Ушул сулуулукту мага Кудайдын көз карашындагы сулуу аялдан башка ким көрсөтө алат эле? Экинчиси, энеси уулуна берген насаат алипесин суроодон баштаганына карабастан, ал уулунун ушундай мүнөзгө ээ болгон аялды табаарына толук ишенет. Чын эле, байыркы Иерусалимде бир адам колукту алса, анда баардыгы ал жакшы аял тапты бекен деп тынчсызданышаар эле. Ал эми падышанын энеси мындай аялды табуу кыйын экендигин билсе да, уулун кайраттуулук менен аны издөөгө шыктандырып жатты. Энесинин эч нерсеге карабастан, мындай аялдын бар экендигине бекем ишенүүсү мени абдан шыктандырат. Сиздер мени түшүнүп жатасыздарбы? 31 бөлүмдө сүрөттөлгөн аял чын эле бар. Сиз да, мен да ошол аял боло алабыз. Аны менен суктанып гана койбостон, ошол аялдын өзү боло алабыз. Мүмкүн ал образ бизге кол жеткис идеалдай сезилип жаткандыр. Бирок андай эмес. Теңир бизге кам көрүү менен ошол аялдын образын ыйык жазуунун башка жерлеринен да көрсөтүп жатат. Ал жакшылык кылууну сүйгөн Рутту көрсөттү. Жана дагы
Жакшы аял күйөөсүнүн таажысы экендигин да айтып жатат. Ал жакшы аялдар көп болгон экендигин баса белгилеп жатат. Такыба жана ыймандуу аял. Бул сейрек кездешчү байлык экендиги чындык. Бул байлык башкаларга окшобойт. Ал уникалдуу, укмуш, дүйнөдөгү байлыктардын баарынан ашып түшөт. Сулуулуктун жаратуучусу болгон Теңирдин сөзү боюнча, сиз да, мен да ошол аялдай боло алабыз. Биз да анын көз алдында сулуу боло алабыз. Сулуулуктун сүрөтү. Бул китептин аталышы Кудайдын көз карашындагы сулуу аял болгондуктан, мындан ары кетүүдөн мурда Кудайдын сулуулук жөнүндөгү ою адамдыкынан толук айырмаланаарын эскертип кетейин. Демек, сиз накыл сөздөрдүн 31 бөлүмүндөгү 10-31 аяттарды окуп чыктыңыз. Эми бул аяттар Теңирдин сулуулук жөнүндөгү оюн толугу менен чагылдырып турарын эсиңизден чыгарбаңыз. Ышая пайгамбардын китебинде Теңир мындай деген: Менин ойлорум силердин ойлоруңар эмес. Менин жолдорум силердин жолдоруңар эмес. Асман жерден канчалык алыс болсо, менин жолдорум силердин жолдоруңардан ошончолук бийик. Менин ойлорум силердин ойлоруңардан бийик. Кудайдын сулуулук жөнүндөгү көз карашын түшүнүү жаш ханзаада үчүн биринчи кадам таштоо менен барабар болду. Муну түшүнүү сиз үчүн да, мен үчүн да биринчи кадам таштоо менен барабар. Эми эң башында биз жакшы деген сөздүн маанисин билип алышыбыз керек. Бул сөздүн маанисин биз тыйындын 2 бети менен салыштырсак болот. Акылдын күчү тыйындын бир бетинин образын көрсөтөт. Денелик күчү тыйындын башка бетинин образы. Бул 2 беттин бири да анчалык сулуулукту көрсөтө албайт. Бирок накыл сөздөрдө Теңир сулуулукту кандайча мүнөздөгөнүн эстеп көрүңүзчү. Сулуулукту портрет катары сүрөттөп жатып, Теңир жакшы аялдын акылынын күчүн, аны бекемдеп турган ички сапаттарын көрсөтүп жатат. Жана ошол сапаттар ага күч берип, жашырынып алуусуна же Кудайдын эркин аткарбай коюусуна жол берген эмес. Мына азыр накыл сөздөрдүн 31 бөлүмдөгү көрсөтүлгөн сүрөттү карап көрүңүз. Биз андагы ар бир мүнөздөмөнү кылдаттык менен угуп, тоонун чокусуна жетебиз. Мына Кудайдын көз карашындагы сулуу аял. Ааруу, ал жакшылык кылган аял. Чынчыл, анын күйөөсү ага ишенет. Эмгекчил, ал таң аткандан күн батканга чейин талыкпай эмгектенип, үй чарбасын башкарат жана өзүнүн таасирдүүлүгүн кеңейтет. Аракетчил, анын акчаны кандай сарпташы керектигин билүүсү менен ал сүйүктүү жакындарына кам көрөт жана менчик жерин кеңейтет. Мүнөзү күчтүү, ал жашоонун күнүмдүк сыноолорун эч коркунучсуз жана эр жүрөктүүлүк менен көтөрөт. Боорукер, ал ар дайым муктаж болгон адамдарга жардамын үзбөйт. Анын акылдуу сөздөрү мээримдүүлүккө толгон. Акылман, анын жашоосунун маңызы бул дайыма акылмандуулук менен иш кылуу. Кудайга ишенимдүү, ал бүт жүрөгү менен Теңирди сүйөт. Ушул ички сапаттар ал аялга өз жашоосун, үйүн, өзүнө жаккан ишин билгичтик менен башкарууга, туура сүйлөөгө, убактысы менен акчасын туура колдонууга жардам берет. Денелик күчү. 31 бөлүмдөгү аял Кудай ага тапшырылган иштин баарын жакшы аткарып жатканын көрүп, биз таң калабыз. Бул кандайча мүмкүн? Биздин баягы салыштырган тыйыныбыздын аркы бетин карап көрсөк, мындай жашоо көптөгөн күчтү жана сергектикти талап кылаарын көрөбүз. Келиңиз, ушул сулуу жана күчтүү аялдын ишин байкап көрөлү. Ал өз колу менен эмгектенүүнү сүйөт. Аракетчил колдору менен ал жүзүмсарларды отургузат. Ал ийик менен мыкты жип ийирийт. Ал таң аткандан баштап иштейт. Ал муктаж болгон адамдарга боорукер. Ал чеберчилик менен кийим токуп, үй бүлөсүн жана өзүн кийинтет. Үй тиричиликке керектүү буюмдарды да жасайт жана аларды сатат. Эч чарчабастан ал өзүнүн үйүн курат жана бекемдейт.
Жакшылык кылууну сүйгөн жана аракетчил аял негизги жана маанилүү ишти аткаруу үчүн өмүр өткөнчө денелик жактан да күчтүү болушу керек. Ошол маанилүү иш бул сүйүү. Жакшы иштин аскери. Эми кымбаттуу угарманым, бул укмуштуу аялдын моралдык жана денелик күчүн тактап алгандан кийин биз баштапкы кадамга көңүл бурушубуз керек. Себеби жакшылык кылууну сүйгөн аялдын табиятын түшүнүүбүз үчүн бул зарыл. Мен азыр айта турган сөздөр эч назик же жумшак эмес. Ал катуу угулушу мүмкүн. Жакшы иштин аскери. Мына так ушул ойдун негизинде Теңир өзү бул өзгөчө аялдын мүнөзүн сүрөттөгөн. Тагыраак түшүндүрүп берүүгө аракет кылайын. Жакшылык кылуучу деген еврейче сөз ыйык китептин ичинде 200дөн ашык жана бул сөздү аскерлерди сүрөттөө үчүн жазылган. Эски келишимден алынган бул сөз күч дегенди билдирет. Жана бул сөздү күчтүү, жөндөмдүү, талыкпас, кудуреттүү, эр жүрөк, кайраттуу жана бай аял деген мааниде жазышкан. Ошондой эле бул сөздү согушка даярданып, согушуп же күрөшүп жаткан адамды жана аскерлерди сүрөттөөдө да колдонушкан. Армиянын эң негизги шарты бул катуу тартиптик кармоо жана денелик жактан жакшы даярдык. Так эле ушундай жол менен Теңир да өзүнө жаккан сулуу аялды сүрөттөп жатат. Эми олуттуу ойлонууга мезгил жеткендигин мен жакшы түшүнүп турам. Балким бул абзацты кайрадан угуп чыгуу үчүн биз артка да кайрылууну каалап жатабыз. Мына азыр биз ичибизде коркунуч сезимин ойготуп жаткан бул аялды сыйлоо жана титирөө менен карап турабыз. Ошондуктан жакшылык кылууну сүйгөн аялды сүрөттөө менен Теңир бизге эмнени көрсөткүсү келгендигин терең түшүнүүбүз зарыл. Андан сырткары биз анын мүнөзүн түшүнүшүбүз үчүн 31-бөлүмдөгү аялга окшоп, биз да жакшылык кылууну сүйүп, ага окшош болуубуз үчүн биз биринчи кадам таштообуз керек. Ким жакшы аял таба алат? Анын баасы асыл берметтерден да жогору, деп сурап жатат Накыл сөздөр китебинде. Ушул суроо менен Теңир анын көз карашындагы бул сулуу аял чындап эле укмуштуудай сонун экендигин баса белгилеп жатат. Анан албетте, ал сейрек кездешчү байлыкка барабар. Анын ички дүйнөсү да күчтүү, сырткы келбети да сулуу. Анын кол алдында сый урмат менен биргеликте коркунуч туудурган жакшылык кылуучу аскер тобу бар. Кудайдын жардамы менен ар бирибиз ушундай боло алабыз. Ал үчүн баштапкы бир нече кадамды таштообуз зарыл. Кантип сулуу боло алам? Ичиңизден каалоо айтыңыз. Сиз 80 жашка толгондо туулган күнүңүздү майрамдап жатканыңызды элестетиңиз. Сиздин тоюңузга көптөгөн адамдар келишип, куттуктап жатышат. Бир маалда бөлмөгө сизге арналган тортду алып келишти. Анын ушунчалык чоң торт экендигин көрүп, сиз абдан таң калып жатасыз. Ошондой чоң болушу керек да. Себеби анын үстүндө 80 шам жаркырап турат. Шамдан чыккан жылуулуктан улам сиз жылуу кийинип алганыңызга кичине өкүнө түштүңүз. Эми суроо. Эгерде Теңир сизге ушундай 80 жылдык тойду тартууласа, сиз шамдарды өчүрүүгө үйүлүп жатып, кандай каалоо айтаар элеңиз? Менин курбум, азыр ушул учурда ушул чечүүчү суроого берген жообуңуз 31-бөлүмдөгү Кудайдын көз карашындагы сулуу аялга окшош болуу болсо экен, деп мен сыйынып жатам. Убакыт талап кылынат. Бул сулуу аял кандайча сейрек, кооз жана укмуштуудай кенчикке айланды. Кандайча ал аял адил жана күчтүү мүнөзгө ээ болду. Сизге кыскача гана айтып коеюн. Мунун баарына жетүү үчүн убакыт талап кылынат. Эч бир керемет өзүнөн өзү эле боло калбайт. Керемет таптакыр эле болбойт. Анда жакшылык кылууну сүйгөн мүнөзгө ээ болуу үчүн канча убакыт талап кылынат болду экен? Кудай сөзүн изилдөө убакыты. Кудайдын сөзүн күн сайын окуп үйрөнүүнү өмүрүңүздүн эң негизги максаты кылыңыз. Буга атайын убакыт бөлүңүз. Балким мен сизге айтып бере турган аңгеме
Ыйык китепти окуу сулуулукка алып келерин көрүүгө жардам берет. Мен Израилге барганымда эң чоң бриллиант экспортерде болдум. Ал жерден мен бриллианттарды иштеп чыгуу процессинин эң кыйын операциясы бул асыл таштарды жылмалоо экендигин билдим. Жылмалап жаткан чебер бриллианттын бетинен өзүнүн жүзүнүн чагылышын көрмөйүнчө аны сатыкка же көргөзмөгө койбойт экен. Демек, менин кымбаттуум, сиз ошондой иштелбеген бриллиантсыз. Сиз күчтүү мүнөзгө ээ болуп, өзгөргөн сайын асмандагы атабыздын жүзүн өзүңүз аркылуу улам айкын чагылдыра баштайсыз. Жана анын ыйык сөзү сизди жумшартып, жеткилең кылып өзгөртөт. Кудайдын сөзүн көңүл буруп окуу менен күн сайын убакыт өткөрсөңүз, анда анын жарыгы сиздин жүрүм-турумуңузга нурун чачып, анын даңкын чыгарууга жардам берет. Теңир өзүнүн сөзүн сизди кереметтүү күчкө ээ болгон, анын сулуулугун улам жарык чагылдырган аял кылуу үчүн колдонот. Кудай сөзүнүн үстүнөн ой жүгүртүү убактысы. Ыйык китепти күн сайын окуудан тышкары, андан алынган аяттарды жаттоо үчүн да атайын план түзүп алыңыз. Мен күн сайын сейилдөөгө чыкканымда, Кудай сөзүнүн үстүндө ой жүгүртчүмүн. Бул менин планым эле. Бул денелик машыгуулардан менин сырткы келбетимди өзгөрдү. Мен арыктадым. Ал эми сейилдөө учурундагы жаттаган аяттар менин рухума жана акылыма керек болгон күчтү берчү. Ал күчтүн жардамы менен Кудайдын сулуулук идеалына кирүүгө мага жол ачылды. Башка аялдар үчүн убакыт бөлүү. Сиздин руханий жактан өсүүңүздү колдоп турган аялдар менен мамиле түзүңүз. Машаяктагы бир туугандар менен мамилелешүүдөн ашкан керемет жок экендигин өзүмдүн тажрыйбамдан билем. Теңир мени ишенимдүү бешилик менен баталады. Бул 5 аял өздөрүнүн 80 жылдык өмүрүндө Кудайдын көз карашындагы кереметтүү жана сулуу аялга айлануу үчүн көптөгөн күч жумшашкан. Биз өмүр бою бири-бирибизди сүйүүгө, колдоого жана бири-бирибиз үчүн сыйынууга чакырылганбыз. Бул аялдар менен болгон мамилем Кудайдын көз карашындагы сулуу аял болууга умтулуума күч берип турган. Кудай тандаган адамдардын өмүр баянын окуу үчүн убакыт бөлүү. Окуу программаңызга күн сайын 5 мүнөт бөлүүдөн баштаңыз. Менин оюмча, Кудайдын тандалган, көрүнүктүү адамдары менен таанышууга короткон убактыңыз өз жемишин берет. Кудайдын жоокерлери сыяктуу күрөшкөн, төмөндө келтирилген аялдардын өмүр баяны менин жүрөгүмдү эзип, алдыга умтулууга күч берди. Эмми Кармайкл Индияда миссионер болгон. Өзүнүн 55 жылдык кызматында бир да жолу эс алууга чыккан эмес. Сюзанна Уэсли 19 баланын энеси. Ал өзүнүн балдарын тарбиялап өстүргөн. Ошол эле мезгилде күйөөсү түрмөдө болгонуна карабастан, үй бүлөлүк ферманы башкарган. Ал кошуналары тарабынан ишеними үчүн ар дайым куугунтукталып келген. Элизабет Эллиот джунглиде миссионер болгон. Кызмат учурунда биринчи күйөөсүнөн ажырайт. Күйөөсүн жергиликтүү эл кыйнап өлтүргөн. Жана экинчи күйөөсү рактан көз жумган. Бир кызын жалгыз тарбиялап өстүргөн. Эдит Шефер өзүнүн ыңгайлуу жашоосун таштап, күйөөсү Фрэнсис менен бирге Европага кызмат кылганы кетишет. Лабри жеринде жергиликтүү элден куугунтук көрүп, коркунучтуу кар көчкүлөрдөн, балдары үчүн медициналык жардамдын жетишсиздигинен кыйналган. Анын бир баласы полиомиелит, экинчиси жүрөктүн ревматизми менен ооруган. Кийинчерээк күйөөсү рак менен 5 жыл күрөшүп көз жумган. Руф Грэм күйөөсү Билли узак убакыт бою 1 жылда бир нече айга үйүнөн алыс кетип кызмат кылган мезгилде момундук менен 5 баланы тарбиялап өстүргөн. Теңирге жаккан мындай керемет аялдардын тизмеси түгөнбөйт. Бул булактан шыктандыруучу үлгүлөрдөн сиз жана мен укмуштуу күчкө ээ боло алабыз. Бүгүн баштооңуз керек. Өмүрүңүздүн калган күндөрүн Теңирге арнап, аны менен бирге жашаңыз. Азыр кандай болсо, кийин да ошондой болсун
деген экен бир акылман адам. Эгерде биз келечекте, мисалы 80 жылдыгыбызда же башка бир убакта Кудайдын көз карашындагы сулуу аял болууну кааласак, анда азыртан баштап ошондой боло баштайлы. Анткени бүгүнкү күн биздин эртеңки күнүбүз кандай болоорун көрсөтүп турат. Ушул эле чындыкты Муса пайгамбарыбыз Теңирге болгон сыйынуусунда акылдуу болушубуз үчүн өлө тургандыгыбыз жөнүндө ойлоно жүргөндү үйрөт деген. Биз качан Теңирге жаккандай жашоо менен жашаганга аракет кылсак, ага жаккандай мүнөздү өзүбүздүн ичибизде тарбиялоого умтулсак, ошондо гана биз эң сулуу жана акылдуу боло алабыз. Себеби бардыгы анын колунда. Эртеңки күн өзүнүн түйшүгүн өзү көтөрсүн. Убакыт бул жашоодогу эң кымбат нерсе. Биз Кудайдын сулуулук стандарттарын карап, көңүлүбүздү чөктүрүүнүн же коркуунун кереги жок. Анткени ал бизге жашоону сулуулукта өсүп, өрчүү үчүн, чоңоюу үчүн берген да. Накыл сөздөрдүн 31-бөлүмдөгү аял жөнүндө Эдит Шефердин сөздөрүнө кулак салсаңыз. Бул аял тууралуу айтылган сонун нерселердин бардыгы анын жашоосунун бир жылында эле болуп калган жок экендиги шексиз. Бул жерде жеткилеңдүүлүктүн ар кандай түрүнүн биригүүсү жана анын талыкпас эмгеги, таланты жана шыктануусу узак убакытты талап кылган деп ойлойм. Сулуулукка чакыруу. Мына сага сулуу жана кереметтүү аялды сүрөттөп баштаганда эле өзүмдү тоонун чокусуна жетип калгандай сезип жатам. Балким анын укмуштуудай сонун сүрөтүн карап, сиз да өзүңүздү ушундай сезип жаткандырсыз. Ошол эле мезгилде мен өзүмдөн шектенип, коркуп жана абалды туура көз караш менен карап жатам. А кээде мен өзүмдөн мен такыба жашаймынбы же жокпу? Кандай айырмасы бар экен деп таң калып да кетем. Бирок бул өзгөчө аялды Теңир кандайча сүрөттөп жатканын эстегенде, жогоркудай ойлор өздөрүнөн өздөрү эле жок болуп кетчү. Себеби ошол аял Теңирдин сулуулугун чагылдырып, анын жеткилеңдигин ачып берип жатат. Кудай бизге тапшырган иштин канчалык кыйын экендигин, ага денелик жана акыл жактан канчалык күч керек экендигин да жакшы билет. Мына ошондуктан биз бул аялды эмне үчүн сейрек кездешчү кенч менен салыштырып жаткандыгын түшүнүүгө жакындап жатабыз. Келиңиз, азыр мени менен биргеликте Теңирибизге кайрылып, андан күч, анын күчүн сурайлы. Келиңиз, чогуу аскер тобундай эр жүрүктүүлүк менен күн сайын ар кандай түйшүктөрдү кайраттуулук, бекем ишеним жана бийлик менен, Кудайдын бийлиги менен жогору жака умтулууну кааларыбыз жөнүндө Кудайыбызга айталы. Себеби сиз да мен сыяктуу эле Кудайдын көз карашындагы сулуу аял болууну каалап жатканыңызды мен жакшы билем. Сиз Матайдын жакшы кабарында жана Рут китебинде жазылгандай, анын колдоосу менен кубанууну каалайсыз.